Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, жамаат! Кант шаары, Люксембург айылында мүрзө. Ушундай окуя болуп атат. Биякта кабыр казып атсак, экинчи комнатасына кирсек, бир тешик чыкты, чоң тешик. Ал тешикке эмне тешик болду экен деп фонарик менен кирсек, капкара жылан жатыптыр. Атып чыктык коркуп чочуп, ээлери качып чыкты. Баарыбыз уже эч ким кире албай атат бияка. Кайра экинчи жайы башталып атат. Ошого, туугандар, мына экинчи жолу болуп атат ушундай окуя. 12-13 жылдан бери казып атабыз мүрзө. Жылан чыгып, аны чыгарсак, кайра жылан чыгып, кайра тамак ичип келсек, намаз окуп келсек, жылан чыгып, күрөктөргө атака кылып баштагандар, куйругун чырылдатып, каза албай калганбыз. Башкача вариант менен көмгөнбүз. Эми ушундай нерсе экинчи жолу кайталанып атат. Бул деле жөн эмес, Аллах Тааладан эскертүү. Ушул жака даярданалы. Акыркы үйүбүз ушул, үй бүлөбүз, байлыгыбыз баары калат. Ушул жака жакшы амалдар менен келели, туугандар, намаздар менен.